Базардын ичине кирдик. Базардын ичинде мына ушундай бир кытайлык байкени таап алдык. Оптом баада экен. Бул базардын ичинде баардыгы оптом. Эгерде сиз ушул нерсе сыяктуу соода кылсаңыз, эме кылсаңыз же баштайм деген болсоңуз, Кара Сууга келип, түз эле ушул соода борборго келсеңиз болот. Азыр эми бул тууганыбыз орусчасы дагы эле слабый окшойт, бир аз бааларыны билип сурап бергенге аракет кылабыз. Бир сыйра ичин көргөзүп кой мындай кылып. Караңыздар, түрү бар: чехол, USB зарядниктердин баардыгы ушул жактан келип туруп, терип алып кетсеңиз болот экен. Мисалы, мынакей корзинкаларын коюп коюптур. Бул жака эми көбүнчө оптом сатып алган клиенттер келет да, ошон үчүн корзинкалар даяр экен. Мисалы, келип дагы мынадан беш штук, мынадан мынанча штук, мынадан мынанча штук, мынадан мынандай деп туруп, тарс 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 алып туруп, магазиниңизге алып барып коюп, сата берет экенсиз. Азыр эми кандай кылсак экен? Аракет кылайлы бааларын билгенге. Мисалы, мынабу эмне экен? Бул буну билбейм. Бизге модулятор, модулятор дейби буларды, эмне дейт эле машиналарга? Это сколько стоит? Стоп. Так, бул тууганыбыз дагы чындыгында бааны айтпайм дейт, болбойт дейт. Оптомдо саткандардын бул, билбейм, негедир ушундай сыр, негизи туура эле болсо керек, сыр катары сакташат экен дагы, конкреттүү түрдө клиент келген болсо, анан бааларыны айтабыз дешип атат да. Просто видеонун максаты кандай? Эгерде сиз ушундай нерсе менен соода кылсаңыз, арзан баада таап алам десеңиз, түз эле ушул соода борборго келишиңиздер керек экен.